Ассаламу алейкум, кадырбан кыргызстандыктар, палбандар. Ат сатылат, туугандар. Ушундай болгон көрүктүү ат сатылат. Бул ат Жалал Абад областы, Сузак району, Бегабат айылында, туугандар. Көркүн карагыла, турганын карагыла жаныбардын. Ала нарак жетелеп койчу кана. Ушу биринчи жайдак бир жетелеп, фигурасын тартып алайлы. Анан сорларын көргүлө жаныбардын. Анан минип, дагы нары бери бир кагып кагып дагы көрсөтөбүз, туугандар. Ушул фигурасы бол, туруп тур ушул жерде. Кашы көзүн бир көрүп алайлы. Кашы көзүн. Көкүрөктөрүн. Көкүрөгүн өзүм тосуп калдым окшойт. Туяктарын. О, тебеленген бу туягы унасы. Шрамы бар экен ошол жерде, туягында. Нарак жетелеп койчу, түз бастырып койчу. Жаныбар. Дени өтө чырайлуу экен, көз тийбесин. Чаткаягын көргүлө талтайып. Соорлар дагы жайында экен. Бери бастырып кой, болду. Жашы канча эле бунун? Жакыныраак келип алың. 2 асы жаш. Жашы 2 асы. Бою канча чыгып калат жаныбардын? 1,60. 1,60пы? 1,60 бою менен өнөрлөрү бар бунун? Улагы бар. Улагы бар. Гарантия. Гарантия улагы. Чабылып жүргөн. Ооба, мына жерде улак бар десе, если аларман болсочу, таш барабыз, салып көрө берет беймарал. Болду. Ушу жакын ортодо улак болсо, Жакын ортодо любой жергечи келишип калсак, апар дейт, апарабыз, чагып көрө берет. Болду. Бу Кирип чыгышы гарантия. така улакты жарып жүргөн бул, э? Убагында ооба, така улак, торпок улакка деле нормальный. Жарап жүргөн, э? Ооба. Эми өтө ырааза чоң жыйындарды жарып берсе дагы, орто топту жарап жүргөн ат экен да. Кана бир токуйлучу кана. Токтун ары бери бастырайлычы. Кана бир оңго солго таштап койчу, болбо. О, бунун бир тырнагы кыйшык өсүп кетипти да, туугандар. Тура берип. Кана нары уруп койчу. Я жаныбар, а. Нары уруп койчу. Звук берип койчу атка, звук. Бул аз турган жери билеби бунун? Болду анда. Бир кагып койсун, туруп тур мен. Сол туягын көрсөтүп коеюн. Бери уруп койгун да. Мына туягы бияка кыйшып өсүп кетти, нары жака. Сыртка чыгып кетти мына туягы. Ушуну чырайлуу кылып коюш керек экен. Такасы дагы кысып калган маны. Кана бир кагып койчу, көп кыйнабай эми турган нерсени. Бир эле кагып кагып кой. Улагына гарантия экен, туугандар, өзүңөр уктуңар. Ана характери кандай экен бул жаныбар аттын? Характери сал корсураак. Корсураакпы сал, э? Корсураак. Адам ылгайт. Адам ылгайт. Бир адам караш керек экен да. Бир адам, бирок бир күндө көнүп калат сразу эле. Мында жаңы жат адамга кичине неме кылат экен. Анан бир эки карасаңыз, анан кайра көнүп калат экен. Бою 1,60. 1,60 чыгат. 1,60 чыгат, э? Нары бастырып койгон болом. Өзүнүн басымына бир бастырып койгон дагы. Баягы жетелеп бастырдык эле. Түз бастырып кой бер, э? Бастыра бер тез тез. Во, бери бастырып кой эми. Жаныбар. Түз бастырып кел, көкүрөктөрүн көргүлө, көкүрөктөрүн. Эми о нар жактан мияка бастырып кой, жан башынан көрө бергиле. Кадам таштаган. Кадам ташташтарында айып жок экен. Ошо бир жак тырнагы той тийип кыйшык өсүп кетиптир. Жакшы такачага алып барып, чырайлуу кылып такалатып коюш керек муну, кудай буюрса. Фигурасында денде айып жок. Кайра аркага түз бастырып кой. О жактан бери бир-бир кагып койчу кара. Чаппай эле кой, оозунда жөн эле кагып кагып кой. Аркага каг. Тизгин менен. Тизгин менен барабы өзү, э? Ооба. Камчыны бергин эле, бирок ыргыт камчыны. Ыргытсаң? Оозу кандай оозу? Оозу жумшак. Оозу жумшак. Жөн эле тизгинди эми каккыт жөн эле. Өзү эми эле тизгин менен нормально жүрөт өзү. Катып катып кагат. Эгер кой. Оозу мындай эле кагып койсоң кичине. Болду, болду, болду. Канча эми тыйын? Мындай бул бастырып коюш болбойбу? Тыйын айтчы. Тыйыны канча эми? Тыйыны 250. 250. Азыраак кеми дагы бар. Ооба, анан Улагына жооп. Улагына жооп. Азыр эми суут даярдап атабызбы? Ооба. Бүгүн эми таң ашырып ушу тарттырып эметип коеюн дедим. Если алам десечи, апарып бир салып текшерип алганга боло берет, эчтеке болбойт. Бир салып көрүп алганга? Ооба. Кадимкидей барат топко. Болду. Балам, мындай кылгын. Лөкөңдөтпөйчү. Оозун оңго солго, оңго солго бир-бир кагып койчу. Чабып үрбө, чабып үрбө, чабып кетип калба. Анын кереги жок. Кабыраттары жайда. Солго дагы. Катуу, катуу. Кана, бир туура кагып койчу. Как, как, катуу, катуу, бар күчү менен как. А, болду, болду. Ошентип мингин, э. 250 000 кеми бар экен, туугандар. Мына бүгүндөн уже суутуп баштаптыр. Каңтарып суутуп баштаптыр. Кудай кааласа, даярдап койсо. Ооба. Турган нерсе да эми. Ушул жазылып турган номерлерге чалып, жазып, туугандар, кайрылып, сурап билип, дагы кемин сурайсыңарбы? Башка бартер сартер жок эчтекеге? Эми сүйлөшөбүз, чалышабыз. Сүйлөшөбүз, э? Ооба. Аха. 250 000 сом кеми бар. Улагы жооп болду, кудай кааласа. Андыктан чалып, сурап билип көрө бересиңер, туугандар. Жалал Абад областы, Сузак району, Бек Абад айылында, туугандар.